Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кыргыз Атадан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинден жаш саяпкер, жаш чабандоз Жигитали чабандоздон бир жакшы чоң ат чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Атты өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. Аттын гигант чыгат экен бул чыгарылышта. Кандай ат болду, Жигитали маалыматты берет буюрса. Атты өзүңүздөр жылоолорун байкап көрүңүздөр. Жигитали, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, Жигитали? Аттын өтө чоңу, гиганты чыгат экен. Саламат, иштер жакшыбы? Аттын зору келди. Жылоолор да жайында экен, э? Жылоолору жинди, ака. Жылоолор жиндиби? Мына атты өзүңүздөр көрүңүздөр. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Токтот эми, Жигитали, муну. Бул эми аттын маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө бир красавчик деген кара кашка атын чыгардык эле, ошол тууралуу кичине маалымат берсек. Красавчик кетти, ака, известный ат. Красавчик кетти. Бул эми эмне деген ат келди, Жигитали? Буну грейдер деп койдум, ака. Грейдер. Кабылатына. Грейдер деген ат чыгат экен, туугандар. Мына грейдерди эми байкаңыздар. Грейдердин эми жашы канчада, жашы? Жаңасы. 4 жаш, жаңасы. Бою 68ге жооп, кудай кааласа. 68ге жооп. Ден соолугу. Атка сынды, көрктү бериптир жаныбар, а узун субагай. Көчтөрүн карасаң, ака. Үстүлөрү да тола окшойт, а? Өтө тола. Ат мингендей алып минесиң. Ат мингендей болосуң деги мингенде. Эми аттын породасы кандай болду? Породасы Россиядан келген экен. Россиядан алып келинген. Тышычы чабышыптыр. Тиши чабылганбы? Азыктары таза, тияктары. Таза. Моюндары да жон, көкүрөктөрү да жаман кең нерсе го. Мына баш кабакты тартайлы. Сан көчтөрүн карасаңыз, ака, сан көчтөрүн. Туяктары тебеленип тур, а булакта. Ооба. Туяктары да жаман чоң го жаныбар. Чоң, чоң. Ишик эмелери жок, а туяктарында. Жок. Мына сан көчтөрүн дагы көрүп турасыздар атты. Грейдер деп өзүң койдуң. Россиядан келгенби? Бул чоң болгону менен жеңил, бирок жылоолору жакшы. Жеңилдиги жеңилби? Чабып кыйнабай эле коелу, ака. Ысыкта, сараканда. Багууда турган нерсе экен. Бабуда турганбы? Келип мындай реальный аларман болсо, келип көрө берет да. Келип көрөт, минип көрөт. Ат жакса, акча санайт. Кулагына жооп, кудай кааласа. Кулагына жооппу? Чоң эми торпок кулактын аты бул. Кулактын аты, ака, алдыга түшө турган ат. Торпок кулактын аты экен, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар атты. Виталий Чабандес кыскача маалыматты берип атат. Жылоологондо атты. Жылоолорун дагы байкаңыздар, мынакей. Мынакей жаныбар. Жеңил болгон. Жылоо деле окшойт ат, а? Канча жылоодо? Камчы иштетпедиң. Топко деле жылоодо барат экен, ака. Топко деле ушундай кирет. Боюн 68ге өлчөп алат дедиңби, Жигитали? Өлчөп алат. Мына баш кабакты көрүңүздөр эми. Тээп иштебейт, жаман өнөрү жок, а? Жок, жаман адам жок. Тарбиясы келген. Суутуш керек, чабыш керек. Суутуш керек, чабыш керек. Эми грейдердин баасын канча коесуң анда? Ака, баасы деле жөндүгү. 5800, ака. 5800 доллар. Сүйлөшүү болот. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса, а? Болот, ака. Я мындай реально алчуулар келип минип көрсө болот ат да. Мына ысыкта кыйнабайм, чаппайм дедиң, туруп кал дедиңби? Буга багууда турат да бул, ака. Мынакей, туугандар, грейдердин баасы айтылды. Чабандес кыскача маалыматты берди. Кызыккандар экранда көрүп турган +996 700 канча эле, 2 менен, а? Менен 05 43 81. 05 43 85 номери менен байланышасыздар. Биз.